Эсенкул Ибраев. Улут болсом, тилим менен улутмун. Эй, жарандар, эрендер, бектер жана бирендер, мейли бакыр, мейли баатыр, мен кыргызмын дегендер. Зоок үчүн келгеним жок бул жерге. Соболум бар айта турган силерге. Бир ата журт, бир асаба, бир ажол бар бир элде. Анан муну билип ал, кулагыңа сыргак кылып илип ал. Ар адамдын ар башкача дини бар, ар башкача дили бар. Бирок билгин, бир улуттун бирден гана тили бар. Билгин муну, билип ал. Эй, эрендер, эскертерим силерге. Чындап кызмат кылам десе ким элге. Сүйсүн тилин, сүйгөн жанын сүйгөндөй. Күйсүн тилге, перзентине күйгөндөй. Жалгыз ырын ырдай бербейт кекилик. Кекиликтер койсун мени кечирип. Эне тилин билбей туруп, эне тилге күйбөй туруп, эли журтун сүйөмүн деш чекилик. Ысыгыңа алар күйүп, суугуңа тоңо албайт. Кур кыйкырып күпүлдөгөн эч убакта ата журттун ана кулу боло албайт. Анан муну билип ал, адам түгүл, айбандын да тили бар. Жана да бир кызык кеп, айтканыма далил болор бышык кеп. Өз тилине өзү каршы чыккан бар. Өзөк өрттөп, өздөн чыккан душман бар. Кыргыз болуп, кыргыз боло албаган кийиз жүрөк киргиздерге таң калам. Эне тилин гүлдөп жаткан, эне тилде сүйлөп жаткан коңшулардан арданам. Тилибизди кесир кылса, тирүү туруп жетим кылса, чоң өкүнүч бар мында. Жууса кетпес күнөө болор соңку кетчү урпактардын алдында. Бул чындыкты өз да жатта угушсун. Эне тилим, энем, элим, уюткум. Тунук болсом, тилим менен тунукмун. Улут болсом, тилим менен улутмун. Улут болсом, тилим менен улутмун. Анткени тил ар улуттун улуттугун адыктар. Паспорту да, мандаты да, метрикасы улуттун.